Бул аудиокитеп Кыргызча аудиокитептер долбоору алкагында даярдалып, Сорос Кыргызстан фонду тарабынан каржыланган. Турмуштук жомоктор. Жоомарт жана адил. Илгери илгери бир кылымдарда жанаша жашаган эки элде Жоомарт жана Адил деген хандар өткөн экен. Жоомарт хан калкына карамдуу, элди тегиз көргөн, тегиз жашасын деген киши болгон. Бул хан бир күндө сарайында түшкө дейре иштеп, калган убактысында элди аралап, аш жалаңачтар жокпу деп жүрүп өткөрчү экен. Күндөрдүн биринде талаа түздөрдү кыдырып келе жатса, суу ичип жаткан эшекти көрөт. Аны абайлап караса, арка башы жоор, арык, алы кетип арыган эшек экен. Жоомарт: «Бул эшек элге кызмат кылган, эчен жолу эмгектенген, ошондуктан ушул абалга жеткен», — деп, ал эшекке күмүш жүгөн катып алып барып, өз сарайына бактырып коет. Ошол эле мезгилде Адил деген кара кылды как жарган, бул алыс, тигил жакын дебеген хан болгон экен. Сурак сураганда: «Өзүмдү көрсө сүрдөнөт, сөзүнөн жаңылат же кошомат кылат», — деп, суракты көшөгөнүн ичинде отуруп алып, жүзүн элге көрсөтпөй сурачу экен. Бул эки хандын вазирлери, кеңешчилери эки ханды бири бирине ушактап, чагымдап отуруп, экөөнү уруштурат. Ошондо Жоомарт хан элине: «Адил хандын колу көп экен, силер бөөдө кырылып каласыңар, андан көрө мен качып кетейин, силер кол көтөрүп багынып бергиле, ошондо кырылбай эсен каласыңар», — дейт да, качып кетет. Ал качып барып, ыштыкка кирип бекинет. Ошол ыштыкка жакын жерде бир бечара аялы менен жашайт экен. Бул экөөнүн эл орунга отургандагы сөзүн далдаадан уккан Жоомарт алардын үйүнө түн жамылып кирип келип: «Элиңерде эмне жаңылык бар?» — деп сурайт. Ал бечаралар: «Эки хан урушуп, Жоомарт хан качып кетиптир. Адил хан Жоомарт ханды ким кармап берсе, ага Жоомарттын салмагындай болгон дилде беремин деп жар чакыртты. Болгон жаңылык ушул, мындан башка жаңылык жок», — дейт. Жоомарт хан: «Ошол качып кеткен Жоомарт менмин. Мени же бузуку, же бир митаам, же бир зөөкүр таап алып, ханга алып барып, анын алтынын алып жыргайт. Андан көрө силер менин эки колумду артыма байлап, мойнума чылбыр салып, бириң жетелеп, бириң шыйрыкка чаап айдап, ханга алып баргыла да, анын алтынын алып убай көргүлө», — дейт. Анда тиги бечаралар: «Сизди жалдыратып алып барып көргөн оокатыбыз курусун, ушул эле оокатыбыз жетет», — дешет. Жоомарт: «Силер эле алып баргыла, менин каныма силер забын болбойсуңар, турмушуңар оңолот. Адил болсо, менин каныма забын болот», — дейт. Жоомарттын сөзүнө макул болушуп, эки бечара аны бири жетелеп, бири айдап, ханга жөнөшөт. Баратканда алдынан зөөкүр чыгып калат да: «Бул ким?» — дешет. Эки бичара: «Бул баягы качып кеткен Жоомарт хан, кармап алдык, ханга алып баратабыз», — дейт. Тигил зөөкүрлөр эки бичарадан Жоомартты жулуп алып кетишет. Жолдо баратканда дагы башкалар алардан жулуп алып кетишет. Ошентип отуруп, Жоомартты Адил ханга 20-киши жетелеп барат. Адил хан Жоомартты зынданга салдырып: «Ким алып келди?» — деп сурак кылат. «Жоомартты мен алып келдим», — дешип, баягы биринен бири жулуп алышкан 20 киши чубулдашат. Адил хандын жигиттери Жоомартты зындандан чыгарып келишет. Адил хан ким кармап келгенин сурайт. «Мени булар кармап келишкен жок. Мени кармап сизге алып келатканда, мына бул кишилер кемпир чалдан зордуктап тартып алышкан. Эмгек мына бул бечаралардыкы», — деп, кемпир менен чалды көрсөттү. Адил хан кемпир чалга Жоомарттын салмагындай алтын берет. Кемпир чал Жоомартка алкыш айтышып, кубангандан кудуңдап жолго түшүшөт. «Булар сени эмнеге алкап кетип баратышат?» — дейт Адил хан. Жоомарт Адил ханга болгон окуяларды айтып берет. Адил хан: «Ушундай элине кайрымдуу, бечарага дитим берген, эл үчүн туулган адамды өлтүрүүгө болбойт. Биздин ичибизден чыккан бузукулар уруштурган турбайбы», — дейт да, Жоомартка таажысын кийгизип, тагына мингизип, хан көтөрөт. Өзү ага вазир болот. Бул экөө эл ичиндеги бузукуларды, митаамдарды, кара ниеттерди тазалап, жок кылышат. Ошондон кийин эки эл бир нече кылымдар тынч жашап калган экен.